Ассалому алейкум, кандайсыздар, туугандар, менин көрүүчүлөрүм? Туугандар, буюрса, азыр Кытайдан келген мобильный душ жөнүндө көрсөтүп беребиз. Буну бир клиентибиз алып атат эле, анан азыр буну чачып, анан жыйнап беребиз, туугандар. Бул филиалы Бишкекте сатыла турган жери, анан азыркы учурда Таласка келди. Мына, Таласка алып келип, ушундай защиталары бар, жакшы, мындай өтө жакшы, эч урунбайт. Ушундай дополнительный суу чачыраткыч, самын салгыч, ушундай нерселери бар. Инструкция мындай, мынакей, ошо защитный немелери бар. Ошондо замыкание болгондо шык өзү өчүп калат, безопасный нерсе экен да. Жана дагы пульты бар бунун, жана кармагычы бар, мынакей мини душ. Бул эң керектүү нерсе экен да. Кытайцтердин чыгарбаганы жок, карапайым элге ушундай шарт кылып, сонун кылып чыгарып берген да. Буну дарат алганга, жуунганга, гусул алганга аябай жакшы нерсе экен да. Бунусу, туугандар, краниги, кол жууа турган краниги, ушундайлар болуп чыгып калган. Азыр бул жака тагабыз буну. Болду, туугандар, мына орнотуп койдук. Эми только суу куймай эле калды. Бул жака суу куюп туруп, азыр челек менен, анан азыр жылытып көрөбүз. Мына, ичин бир көрсөтүп коелук. Ушундай ичи прозрачный, жакшы. Анан суу куюп, бул кнопкаларын түшүндүрүп беребиз, туугандар. Азырынча эки чака суу куйдук, туугандар, ал кенен жетет. Эми токко саябыз. Бисмилля. Бул жактан күйдү, off деп чыгып атат. Күйгөндөн кийин 欢迎使用微电脑移动 буну басабыз. Азыр күндөн көрүнбөй атса керек. Азыр суунун градусу 16 градус болуп турат да суунун. Бул жактан плюс кошуп отуруп, азыр 加热温度设置设置设置设置设置设置加设置设置加热温度 38 градус кылабыз да. Бул адам 38 градуска жуунганга бул стандарт да, андан өйдөрөөк болсо ысык болуп калат. Муну ачып туруп, азыр мына көрсөтүп берейин дагы. 38ге коюп койдук. Эми ортоңку бул ten болот, мобу кызыл. 水温加 Бассак, 热 бул 开 ten 始 болду, иштеди 请 уже. 等待。 Бүттү. Эми жайдан жылып отуруп, 38ге барат азыр. Мону түбүнөн көрүп атасыздар, жымырай баштады. Мына, ten иштеди. Тенди күйгүзүп койдук, туугандар. Эми азыр сууну ысыгынча күтүп отурбай, сууну кандай чыга турганын көрсөтүп берейин сиздерге. Жашыл бар чекесинде, ошону бассаңыздар, суу мына иштейт, кетти. Мына, бул жерден кол жууп, дарат ала бересиздер. А краниктен чыгарам, бул жактан чыгарам десеңиздер, муну басып коесуздар. Мына, бүттү. Кандай сонун, мына, экономичный кылып чыгарып берет. Анан напор да жакшы. Буну каалаган жака айландырып каратып алып, мына, бул жерден жууна бересиздер. Өтө сонун да, жакшы нерсе. Карачы. Мына. Кааласаңыздар, эми пульт менен да башкарсаңыздар болот. Пульт деле оңой эле. Мына, алты цифра, аябай жакшы. Мына, жуунуп бүткөндөн кийин, кааласаңыздар, нарыраак кылам десеңиздер, өйдөрөөк кылып аласыздар или берираак болсо, ылдыйраак кылып аласыздар. Жакшы нерсе аябай. Болду. Анан кайра буну бассаңыздар, өчөт экен. Бул эч кандай безопасный нерсе экен. Бул жактарына суу куюлса да, эчтеке болбойт экен да. Бул ошентип чыккан негизи. Анан буну суу чыгаргандан кийин тен автоматически өчөт. Кайра ушул суу кайра жылытам десеңиздер, тенди 水温加热开始 күйгүзүп койсоңуздар болот. Ошол, туугандар, ушундай душка кызыксаңыздар, экранда турган номерге байланышкыла. Бир аз эле калды, туугандар, саналуу эле, башка келбейт Кытайдан. Анткени биз сорго деген алып келдик да Кытайдан. Растаможкада көп турат экен. Жакшы нерсе. Бунун баасы 13 000 сомдон, туугандар, баасы 13 000 сомдон. Анан Кыргызстандын баардык жагына салып жиберебиз, бирок жол киресин өзүңүздөр төлөп аласыздар.